Сокурга көз боло албай өмүр сүрдүм, дүлөйгө кулак болбой ага күлдүм, устага курал болуп колдон келбей, мактаныч сөздөрүмдү ээрчий жүрдүм. Кедейге жардам берер бай болбодум, көөдөндү сөздөрүмдү эч койбодум. Ааламдын бүт сырларын түшүнгөнсүп, изденүү ойлоруман ойгонбодум. Акындык өнөр издеп жүрө келдим, чыгарган ырларыма күлө келдим. Кетменди кере шилтеп, эмгек кылбай, жер эне берекесин сезбей келдим. Кем акыл акыл сурап келди дейли, эмнени кошуп берем ага эми? Өзүмдүн кемдигимди талдап жүрсөм, кемдерге эмне берем, чынбы деги? Баатырлык кыла келчи дешти эми, ошондой сезим ээлеп алган деймби? Күрөшкө чыга албаган кур көкүрөк кандайча басып жүрөт жер энени? Мекенди сүйө билчи дешти эми, темселеп мен өзүмдү издей кеттим. Киндик кан тамган айыл чоң ташыман алыстап, башка жакты көрбөй келдим. Манасты колду жаңсай айтчы дешти, Алмамбет чубак сыргак баатыр дешти. Мен болсом ай чүрөктөй сулууларга тамшанып суктандымбы, билбейм деги. Токтогул атайларды үйрөн дешти, көргөзүп ак сөөктөрдөй тамак жешти. Билсем да, билбесем да кыйынсынып, кыңылдап күйдүм чокту жүрөм эми. Куданы пир сыяктуу сыйла дешти, чубалтып санжырадан улап кепти. Жаш кыял, бала мүнөз өзгөрүлбөс, акылдуу сөздөр сиңбейт, уят дешти. Элпек бол, кичипейил болгун дешти, корсулдап сүйлөөнүн да болот чеги. Адамдын катырына жете билсең, куда сөөк миң жылдык дейт чубап кепти. Жазганың жеңил ойлук ырлар дешти, сүйүүнү жаза келдиң, токтот дешти. Эмнени, эмне жазам, айтчы десем, кыргызда сөз жокпу деп сөгө кетти. Жазгын дейт эл аралык ынтымакты, мекенди, тоо сууларды, гүлзар бакты. Акылым жетпейт десем, ишенишпейт, жазамын чоң таштагы алма бакты. Бирөөгө айтсамбы дейм сырларымды, ой салып окур беле ырларымды? Мен дагы адашкандын бири болом, изденген өтүп кеткен жылдарымды. Ойлонсок, биздин кылар кызмат да көп, өлкөнү коргой билүү согуп жүрөк. Кыргызым, Манасым деп, чоң ташым деп, ааламга сыйбай жүрөм канат күүлөп. Небере ысык болот дешти мага, ат кылып минет экен макул ага. Жүрөктү элжиреткен аалам сыры, өпкүлөп элжиресең кайра кайра. Быйтыйган колдорунан кыса кыса, аймалап нур жүзүнөн кайта кайта, ыргытып көк асманга тосуп жыттап, мээримди төгө келип күйүп жана. Баланын жакшысы дейт төргө сүйрөйт, а бирөө кагып силкип көргө сүйрөйт. Өмүрдүн соңу келер, ажал, өлүм, о дүйнө сыр камтыган күңгүрөнөт. Уул келин жакшы болсо, куда катыш, узак жол жакын эле жете барыш. Жүрөктүн түпкүрүндө нечен ойлор, ар сөздү боло бербес кээде айтыш. Адашуу сүйрөйт экен сени мени, кечирим керектир деп ойлойм эми. Ааламдын бүт сырларын кимдер чечкен? Бар болсо, кайда болот анын чеги? Амандык куда сөөккө тилеп жүрөм, тууганга, эл журтума чын жүрөктөн. Чачымды бубак басып каруу кетер, жылуу сөз уул келинден күтө келем. Бүгүн дейм, куда бардыр ар бир элден: казактан, дунган, өзбек, тажиктерден, кытайдан, индус, орус, корей, япон. Санасам дагы канча, билбей келем. Бар бекен дагы кимдер баарын билген? Сурасам басып барып бийликтерден, эмне үчүн согуш чыкты чек арада, тилимди жулуп алам дебес бекен. Калптын да чеги болор дешчү бекен, өткөнгө шылтай бербей иштээр бекен? Кыргызым, бүткөн ишти айтчу беле, боло элек ишти сайроо өнөр бекен? Миң канча кыргыз жүрөт жерди кезген, уялар ак үй жактан чыгаар бекен? Бул дагы кудайымдын сыноосудур, кыргызга качан жакшы келер экен?